Хизбут Тахрир уюмду иштери мыйзамсыз экендигин түшүндүрдү. Мен бул уюмду эч качан колдобоймун жана ага кошулбаганмын и кошулбаймын. Мен Кыргыз Республикасы дин тууралуу мыйзамдарын бузбайм. Эгер бузсам, жоопкерчилик тартам. Тахрир уюмунун иштери мыйзамсыз экендигин түшүндүм. Мен бул уюмга эч качан кошулбаймын деп сөз бердим жана анын идеологиясын колдобойм. Кыргыз Республикасынын динге байланышкан мыйзамдарын бузсам, жооп берүүгө даярмын. Мага бул тууралуу эскертилди жана түшүндүрүлдү. Хизбут Тахрир уюмунун мыйзамсыз экенин түшүндүм. Муну колдогон эмесмин, колдобойм дагы. Мен Кыргызстанды мыйзамдарын так аткарып жашоого аракет кылам, баада берем.